Куршап айыл аймагында таза суу тартыштыгын жоюу максатында башталган долбоордун курулушунда иш кызуу. Март айында старт алган курулуштун негизги бөлүгү болгон суу кампасынын пайдалануу түптөө иштери башталды. Иш-чарада президенттин Оштогу өкүлү, жергиликтүү бийлик жана айыл тургундары менен биргеликте капсула салышты. Бишкекте кол коюлуп 6 миллион акча биринчи траншына бөлүнгөн. Атак проект 2 траншка бөлүнөт. Биринчи транш 6 миллион, экинчи траншы 7,5 миллион. Ушул тапта 22 миңден ашуун калкы бар айыл аймакта калктын 30% гана ичүүчү суу менен гана камсыздалган. Эми электиктерди түйшөлткөн суу маселеси биротоло жоюлмай болду. Долбоор боюнча курулуш 15 айда бүтүшү керек. Учурда жергиликтүү бийлик куруучуларга суу тартуу иштеринде тоскоолдук жаралбашы үчүн кызыл сызыкка чыгып алгандар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Анткени бир эле көчөдө 40ка жакын турак жай кызыл сызыкка чыгып алгандар болсо, мындай көрүнүш дагы 1-2 көчөдө бар. Мындан сырткары түтүк тартуу үчүн электиктердин үлүш жеринен да казып өтүү керек болгондуктан буга да эл менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Тургундардын каршылыгы жок. Башкысы айылга ичүүчү таза суу жетсе болду. Негизинен анча үлүш жерлеринен дагы турбаларды казып өтүү иштери жүрүп атат, бирок алар деле элдер деле өздөрүнүн түшүнүп эле бул эми турба жердин астында калып кетет. Эгерде эгини болгон жарандарыбыз деле мындай таза суу келет деп мындай кайдыгер карабай өздөрү жардам берип, таза сууга болсо өтө бериңиздер деп элем. Бул долбоор 3 айыл аймакта ишке ашат. Ал Куршап, Мырзаке жана Дөң булак. Баары бир эле учурда курулушу керек. Бул тапта Мырзаке, Дөң булак айылдарында да башталды. 3 айылдагы таза суу көйгөйүн чечүү Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы тарабынан жалпы 6 миллион евро бөлүнгөн. Биринчи траншында биз негизги водоводдорду алып барып айылга суу киргизип алабыз. Экинчи траншы бүткөндөн кийин 85-90%ке чейин 100%, 90%ке чейин суу камсыз болот. Анан калганы уже воданкадан иштей баштайт. Курулуш иштерин Импульс ООШ компаниясы алып барууда. 2 этап менен курулуучу долбоордо айылдардагы ар бир көчөлөргө чейин киргизилет. Сапаттуу тиешелүү кызматтары тарабынан тескелип турат. Башкысы калкка ичүүчү таза суу жеткирүүдө бардык талаптар сакталып, долбоордо көргөзүлгөн иштер толугу менен аткарылат. Бүгүнкү учурда уже именно Куршап айылын алсак уже 4 километрдей турба уже түтүктөр бүтүп калды, суу түтүктөрү. Резервуар уже бетонированный жерине жеттик. Ошол эле параллельно ошол эле Мырзаке, Дөң булактарда азыр иштер кетип атат. Бул резервуарды казып атабыз котловандарын жана Дөң булакта уже суу түтүктөрү уже салынып башталды уже. Ош облусунун аймагында жалпы 493 айыл болсо, анын 407си таза суу менен камсыздалды. Бул жашоочулардын ичүүчү таза сууга болгон муктаждыгы 80%га кыскартылды. Зарина Рахманбердиева, Мирзат Нуманов, Ынтымак, Ош облусу.